بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان سبيرت غندر الله سبحانه وتعالى Бүгін кө, дағы бір дағы ә, рамазанның ыйык біз күнүн біз ұғылған болсын. кылган болсун кармаган орозолорубузду кабылдап күнөөлөрүбүздү кешіріп, әр бір мұсыман адамдың дуба тилектерин аллахым болсын. болсун бір бир туугандар біз түз эфирде кезектеги иман ааламынын баштайбыз экранда көріп тұрған номер бұл біздің ә, түз эфирдеги смс ватсап үшін жана ошондой эле смс үчүн суроолор суроолор үшін қойылған коюлган номерибиз болса, болсо ушул динибизден қызықты болған ушундай бір маалыматтарды білдіңіз келсе мына номерге жазып жөнөтсөңүздөр иншаллах түз эфирде жооп бергени аракет урматтуу бир туугандар алгач биз иншааллах өзүбүздүн сабагыбызды темабызды алып бармакчыбыз биз урматтуу бир туугандар кечээ күнкү сабагыбызда ушул азап тууралуу кеп кылдык биздин сабактарыбызды көргөндөр болсо аларга түшүнүктүү болды деп ойлоймун ал эми жаңы эле кошулган бир туугандарыбыз болсо бул барзах жана кабур жашоосунан кабары жок маалыматы жок инсандар болсо дагы бир ирет кайталап кыскача кайталап өтүп кетебиз урматтуу бир туугандар ар бир жандын ар бир инсандын мына ушул дүйнөдөгү жашоосунан соң кийинки баскычы бул кабыр баскычы бул барзах жашоосу башталат инсан ыймандуу болсун ыймансыз болсун капыр болсун кайсы түстөгү кайсы улуттагы адам болбосун бул адамдар үчүн экинчи жашоонун негизги акыреттин башталгыч алгачкы тепкичтери болгон ушул барзах жашоосу кабыр жашоосу башталат биз ойлогондой урматтуу бир туугандар көпчүлүк ушул элдерибиз ойлогондой баягы жерге коюлган адамдарды жакшы эс ал жакшы укта деген ошондой тилектерди айтып эми баардык нерседен кутулду же болбосо бул дүйнөдө кичине бир ооруга чалдыгып кыйналып жүргөн болсо мына эми баардык оору дарттын баарынан дагы кутулду эми тынчып калды деген ушундай көз караш менен мисалы өмүр сүрүп жүргөн инсандар жок эмес ошондуктан урматтуу бир туугандар биз аллах таала курани каримде айткандайэми кыямат күнгө чейин алар ошол адамдардын баары тирилип кудайдын алдында турганга турууга даяр болгон күнгө чейин булардын алдында эми ошол ажалы келген бул дүйнөдөн көз жумган адамдардын алдында барзах тұрат, барзах жашосы тұрат деп Аллат аллах таала кабар берет урматтуу бир туугандар мына ошол кабыр урматтуу бир туугандар барзах жашосы ар ә, бир инсан үчүн ар бир инсан үчүн бул кабыр болот ал деген мисалы бұл дүниеге төрөліп келді, болды бұл инсан сөзсүз бул дүйнөдө жашагандан кийин алып барып жерге коюлат тирүү төрөлгөндөн кийин ат коюлат урматтуу бир туугандар мына ошол тирүү төрөлүп андан соң жашап көз жумгандан кийин албетте бул инсан эгерде мусулман болсо ат коюлуп жаназасы окулуп жерге узатылат жерге коюлат ал эми башка диндеги канча деген мынакей дин тутунган канча деген улуттук улуттагы адамдар дүйнө жер жүзүндө канча деген адамдар бар миллиарддаган адамдар мына ошолордун баары үчүн барзак жашоосу барбы баардыгы адамзат үчүн ушул барзак жашоосу бар ал адам асманда ошол учак менен жоголуп кетеби учкучу менен самолету менен деңиздин астына чөгүп кетип балыктар жеп коебу же болбосо мөңгүнүн астында басылып калып кетеби же күйүп жок болуп кетеби айтор кандай абал болбосун бул инсандын өлүмү кандай болбосун ар бир инсан үчүн мына ушол барзак жашоосу болот бул чындык бул акыйкат бул урматтуу бир туугандар ар бир мусулман адам четке какпаган чындык жана акыйкат мына ошол биздин ишенимибиз урматтуу бир туугандар мына ошол кабырды биз айтып өттүк пайгамбар мухаммад саллаллаху алейхи вассаллам бир хадисинде айтты кабыр бул акыреттин эң алгачкы ошол баскычы алгачкы баскычы жана ошол кабырда эгерде кимде кимге жеңил боло турган болсо андан кийинки абал ал үчүн жеңил ал эми кабыр оор боло тұрған болсо андан кийинки абалы андан дагы оор болот дейді. ошондуктан урматтуу бир туугандар бүгүн биз мусулмандар ушул кабырдын ошондой кабыр азабы бар экендигин биз кече күн үч күн 4 күндөн бери ушул сабакты баяндап жатабыз кабыр азабы тууралуу кандай деген күнөөлөр мына ошол кабыр азабына себепчи болушун түрткү болушун дагы биз баяндап кеттик урматтуу бир туугандар мына ушул кабыр азабынан демек инсан эгерде кутула турган болсо иншаллах бул инсандын кийинки иншааллах баскычтары ага ал үчүн жеңил болот экенин биз мынакей түшүндүк ошондуктан урматтуу бир туугандар биз ушул кабыр азабынан кутулуп аллах тааланын ыраазылыгына жетүү Ә, жана ошондой эле ә, акыреттеги ушул кыяматтан соң ошол кабырдан соң кыямат күн башталат кыямат күн башталгандан кийин биздин чыныгы мына ошол эң акыркы инстанциябыз эң акыркы финишный стадиябыз бул урматтуу бир туугандар акыретибиз бул бейиш же тозок болот бейиш же тозок ал жерде башка нерсе болбойт инсан мага эч нерсенин кереги жок Ө, мен жоқ эле болуп деген инсанда ыктыяр болбойт ал инсан бұл дүйнөгө мисалы ар инсан бирибиз ә, дагы ушул дүйнөгө ә, төрөлүп келген болсок өзүбүздүн каалообуз менен өзүбүздүн ыктыярыбыз менен бул дүйнөгө келгенибиз жок урматтуу бир туугандар дал ошондой эле адам инсан өзінің ыктыяры менен бул дүйнөдөн бул жашоодон таптакыр жок болуп кетиш дагы Ә, бұл инсандың қолындағы нерсемес. Әр бір инсандың әр ар бир инсандын өзүнүн әр ар бир инсандын ә, шол ошол жазылған жазылган ушундой жана ошондой эле бейиштен же тозоктон экендигин жана қайсыл жеринде бүт бары белгіленген ұрматты бір туугандар жана бұл нәрсеге биз айтканыбыз бір тұғандар, бір туугандар бир болгон буюм же болбосо бір қандайдыр ошол биз колдончу болгон кичине бир баага кыйматка ээ болгон айбан жандыктар дагы урматтуу бир туугандар кароосуз эч качан ээсиз калбайт эмеспи дал ошондой ар бир жандуу инсан өзүнүн мисалы ошол колундагы отпечатки пальцев деп коебуз ошол кол отпечатокторы же болбосо ошол инсандын көз карегинин түзүлүшү әр бері өзүнчә индивидуаль,әр бері өзүнчә жеке булғаны, э, урматтуу бир туугандар, бул дагы Аллаһ Субханы бир чоң бир мудзизаларынын бири. ар бир инсандын ошондой программасы бар, ар бир инсандын ошондой көтөрүп жүргөн бар. Ошондуктан, урматты бир туугандар, бұл бул нерсеге абдан көңүл бурушубуз керек. Э, эмне дегенде бул бүгүнкү биздин ушул жашообуз ушул дүнүйө тирилиги эптеп ушул дүнүйө тапмай эптеп ушул бир ийгиликке жетмей эптеп ошол инсандын шахбатын кандырмай бул деген ушундай максаттардын артынан чуркап жүрүп биз урматтуу бир туугандар негизги өзүбүздүн бул дүйнөдөгү Адамзатқа башына жазылған ошол эң негизги программасы бар аллах субханаа таала тарабынан жазылган ошондой бир мыйзамы бул аллахка болгон ибадаты кудайга болгон сыйынуусу мына ошол нерседен бул инсан алыстап кетип атат дагы мына ушул негизги максатын унутуп калып атат мына ошол нерседен улам баардык биздин жашообуздагы проблемалар келип чыгып атат ошол коррупциясы болобу башкасы болобу адамдардын ортосундагы душмандык кан төгүүлөр болобу көрө албастыктар болобу кыскасы мын ошол нерселердин баары динибиздин тайкылыгынан ыйманыбыздын тайкылыгынан келип чыгат ал нерсенин причиналарын себептерін біз башка жерден издеп отурганыбыз пайдасы жок урматтуу бир туугандар башка нерседен издегендин пайдасы жок ошондуктан эгерде пенде акылдуу болсо шол пенде бұл дүйнөдө мисалы шол бір жакшылыкка жетемін деген Ө, ниеті болсо жакшы бир жашоо өмүр сүрөйүн деген чин калыс ниеті боло турган болсо мына ошол инсан өзүнүн бағы ишеними биз бағы башында айтып атпайбызбы акыйдасы депчи көз карашы бул дүйнөдөгү туруктуу ишеним менен аллахка болгон ишеним менен бул дүйнөдө кадам таштап жүрө турган болсо мына ошол бул инсан баягы шайтандын азгырыктарын баарына ээрчип баардык жалтыраган нерсенин алтыны экен деп ээрчип кете бербестен балким туруктуу бир жашоо кечирип баштайт бирок бизде урматтуу бир туугандар бул нерсеге болгон көңүл буруу аз болгондуктан биз бул дүйнөнүн проблемаларына дуушар болуп атабыз жана урматтуу бир туугандар дагы бир ирет катуу эскертип коеюн Ә, бұл дүниенің проблемалары еш нерсе эмес біртуғандар, ертең туугандар эртең акыретте ошол жаныбыз чыккандан чынығы биздин чыныгы жашообуз мына ошол кезде башталат урматтуу бир туугандар эгерде ушул сабакты ушул маселени угуп жаткан бир туугандарыбыз болсо урматтуу бир туугандар мен өзүмдүн ушундай кудайдын алдында тұрып, аллахка ант ичип туруп айтам мына ошол кезде эгерде бүгүн ушул нерселерге кубат құлақ салбастан кунт койбостон бұл нәрсеге ишенбестен ә, жеңіл ойлық кыла тұрған болсақ урматтуу бир туугандар ар бирибиз мына ушул менин сөзүмдү уккан ар бир инсан ә, бекем ә, жүрөгүнө қатып қойсын мынау ушул күндү акырет күндү ертең жан чыккандан кийин ә, сөзсүз түрдө эстейсиз ә, менің айтқан сөзім чын екендігін емне үшін дегенде урматтуу бір туугандар бұл маалыматты мен өзүмдүн кандайдыр бир шығарып чыгарып сіздерге айтып жатқан жерім жоқ, бұл менің өзімнің жеке емес эмес бұл нәрсе ұрматты бір бир туугандар біздің ошол ыйык мухаммад мұстафа саллаллаху алейхи васалам биздин пайгамбарыбыз ошол құдайдан келген вахий менен алып келген кабарлар аллах құран курани каримдеги пайгамбарга түшүрүп құдайдың сөзі мына ошол адамзат үшін алдын ала ескерту алдын ала ескерту алардығы ошол алдындағы чоң бир азаптарды турганын эскертип ошол нерседен токтотуп кудайдын ошондой жараткан жакшы ошондой ыймандуу инсандар мына ошондой аллах субхана тааланын алдына барғанда кудайдын ыраазылыгына татыктуу болушу жана ошондой эле бейиштерге кирүү мына ошол негизги биздин максатыбыз урматтуу бір туугандар демек ақылды инсан ушул жашоуда туура кет, жашоу кечиремин дей турган Аллаққа болған аллахка болгон құдайға болған кудайга болгон жам ошол жан дүниесін құдайға таянып құдайға тапшыруу менен бұл инсан ұшыл жашоодо жүрегіндегі тынчтык менен бир жашоо кечирип баштайт қалыс аллах үшін деген бұл қадам таштап әрбір қылған қимыл әрекеті дағы дагы калыс аллах үчүн аллах көрүп турат алланын ыраазылыгы үчүн деп бұл инсан жашоу кечиргендиктен бұл инсандын жашоосу толугу менен өзгөрөт жана ошондой эле бул жашоосу дагы оңолот жана ошондой эле акыреттеги жашоосу дагы оңолот бирок биз кудайды унуттук динибизди унуттук мына ошол таянып сүйөнүп жардам сурай турган аллах таалага биз құдайдың разылығына деп ошол нерсеге қалыстыққа деген нерсеге басым жасабастан біз өзүбүздүн күчүбүзгө өзүбүздүн акылыбызга өзүбүздүн тааныш билишибизге өзүбүздүн бийлигибизге байлыгыбызга қа таянып калган кезде мына ошол жерден биз урматтуу бир туугандар өзүбүздүн ошол аллах тааланын суроту мустакийм деген ушул фатиха сүрөсүндө келген суроту мустакийм мына ошол туура жолдон биз билбеген абалда тайып чыгып кетип атабыз тайып чыгып кетип атабыз ошол тайып чыгып кеткенден кийин анан кийин биздин кейпибиз ә, баягы кудайдын каарында калган жөөттөр сыяктуу ә, болуп же болбосо ә, ошол аллах тааланын ыраазылыгына баратабыз деп ә, билбеген абалда адашып кеткен насронийлер сыяктуу ошолордун кейпин кийип калып атабыз аллах субхантаала куран каримде ошо фатиха сүрөсүндө ушуну айтып атпайбы сенин каарыңа ұшыраған жана адашкан инсандардын жолына салып болын о жаратқан деп құдайдан дайым сурап атабыз да бирок урматтуу бир туугандар биз өзүбүз билбеген абалда ушинтип туура эмес жолдорго түшүп кетип атабыз туугандар эми бүгүн биз ошол кеп кыла турган темабыз суроолор келіп жатат иншаллах суроолорго жооп берген да киришебиз бир туугандар Құдайрын, құдайдың разылығына жетүү жана ошондой құтылу құтылу, құтылу, кутулуу құтылу дегенде албетте құдайдың қарынан, ошол аллах таланың азабынан құтылып кету. ошол нәрседен құтылып, Алла тааланын разылығына жету. мына ошол біздің негізгі максатыбыз мына ошол иншаллах негізгі максатыбыз ошол нерсеге эми кантип биз жетебиз жакшылыктардын түрлөрү жакшылыктардын түрлөрүн санасак урматтуу бир туугандар сан жетпейт чындыгында биз кээ бир негизги ошол жакшылыктарга эң негизги жакшылыктарга токтоп кетебиз эмне үчүн дегенде жакшылыктын түрү абдан көп абдан көп ал Әр бир жакшылык өзүнчө бір аллах тааланын ордун аллах алдында әрбір жақшылық жакшылык ошондой бир чоң соопко ээлиги бар ошондуктан барын санап отыру біз үчүн убактыбыз да жетпейт жасақ калемибиз ұстағы жетмек эмес ошондуктан биз негизги негизги чоң жақшы амалдарга токтолуп кетебиз урматтуу бир туугандар биз ушул кудайдын ыраазылыгына жетүү албетте эң биринчи орунда ар бир мусулман үчүн урматтуу бир туугандар ал адамдын ишеними ишеними турат ишеним биз айтып өттүк бул адамдын көз карашы мусулман адамдын көз карашы ой жүгүртүүсү бул дүйнөдөгү ой жүгүртүү көз карашы мына ошол нерсе birinci yerdə olması kərak. Birinci yerdə olması kərak. E, bu nərsəni hörmətli bir tuğandır Pağbar Muhəmməd Əli Səlem aytdı. Bunəli e, İslam və alə 50. İslam 5 neçənin üstünə qurulub. Birincisi şəhadəti əllə iləha illəllah. Lə iləha illəllah e, deyən qulluqtun e, neqizində birinci farzımız bu iman oldu. Hörmətli bir tuğandır, söhbətimizi ulandaq. бизге жаңы эле кошулган көрөрмандарыбыз болсо урматтуу бир туугандар бүгүн биз кеп кылып жаткан темабыз мына ушул кудайдын ыраазылыгына жетүү жана ошол акыреттеги азаптардан кутулуу ошолордон кантип кутулуу керек ошол тууралуу кеп кылып атабыз Ә, кече күнү 3 4 күнден берки биздин сабактарыбызда мына ошол ә, адамдын ушул жашоодон кийинки келген баскычмын ошол барзак жашоосундагы кабыр сүрөттөрүн баяндап кеттик ал жактын рахаты бар екендіген жана ошондой эле азаптар бар екендіген. жана ошол азаптарга алып барып ошол азаптарды тарчу күнөөлөрдүн түрлеріндағы Ә, негизги күнөөлөрдү албетте санап өткөндөй болдук ә, бүгүн урматтуу бир туугандар мына ошол ушул азаптардан кантип кутулуу керек ошол кандай себептерди кармануу керек ә, жана ошондой эле аллах тааланын ыраазылыгына кантип жетүү керек мына ошол нерселерге биз токтолмокчубуз албетте ә, жакшылыктардын ошондой себептердин баарына токтолчу боло турган болсок биз жогоруда айтып кеткендей Ө, бұл дүйнөдөгү ошол жакшылыктарды сооп иштердин баарын санасак сан жетпейт ал абдан көп түрлері абдан көп бирок урматтуу бир туугандар биз негизги негизги ошондой чоң жакшылыктарга кыскача токтолуп өтүп кетебиз жана ошондой эле ар бир орундун өзүнүн жакшылыгы жана актуалдуулугу болушу дагы бул сөзсүз түрдө болот ошондуктан урматтуу бир туугандар биздин шариятыбызда білім керек білімдің зарылдығы абдан чоң деп айтканыбыз аллах субханала таала білімдің деңгээлин көтөргөндүгү пайғамбар мухаммед алейхи білімді билимди ошул ар мусулман үшін екендігін талап кылуу парз экендигин бекеринен баса белгілеп кеткен емес, эмне үшін дегенде урматтуу бір туугандар мына ошол билим арқылы біз ошол жақсылықтардың барын ордына қоя алабыз мисалы бір қайсыл қайсыл мысалы, мисалы инсан үшін зарылырақ жана ошол аллах тааланын алдында жагымдуураак болот мына ошонусуна карап туруп биз иш тутушубуз керек мисалы жөнөкөй эле бир мисал мына бұл жерде бир балабыз моундай SMS жазып атат ассалому алейкум таксыр менде суроо менин атам өтүп кеткен дейт атасы өтүп кеткен экен бир туугандары жок дейт мен жалгыз баламын дейт жалгыз бала үйдө жалгыз бала экен апам экөөбүз жашайбыз дейт апам экөөбүз жашайбыз дейт анан куран жаттап каары болоюн десем апам жалгыз калат экен эмне кылсам болот дейт мисалы эми ошол үй бүлөдө апасы менен баласы эле болсо бул баланын бүгүнкү мойнундагы милдети ушул тогуз ай көтөрүп эмизип чоңойтуп койгон байкуш жалгыз эне турса ошол энени азыр калтырып коюп мисалы куран жатташ албетте куран жаттаган бул абдан сооп иш кары болмой бул абдан альхамдулилля бул абдан улук иш абдан улуу иш бирок урматтуу бир туугандар ушул жерде бул жалгыз ошол камкордугуна муктаж болуп турган бул баланын жардамына муктаж болып тұрған ушул ене, мисалы жалғыз қалып қалғаны ушул тұрауы, жел болбосо бұл бала жанында жүріп мисалы ошол алхамдулиллах азыр карыларыбыз көп білімді билимдүү алымдарыбыз көп мисалы ошол жақын тегіректен деле барып тамғаларды үйреніп, құранды жаттап ошентип бірақ апасынан алыстабастан апасынын жанында жүріп апасына қызмат қылғаны бұл бала үшін сообу чоңураак сообу чоңураак эмне үчүн бул ошол динди үйрөнөт ошол аллахтын ыраазылыгына жетүү үчүн анан бул азыр ошентип жалгыз апасын калтырып коюп анан кийин кудайга жагынам деп мисалы таштап кетип калса албетте бул жакшы эмес ошондуктан урматтуу бир туугандар бүгүн ошол себептерди көп деп айттык эми албетте ар бир мусулман ошол биринчиден бул жашоодо жашайт экен бул дин тууралуу болгон бул адамдын көз карашы билими жашоого болгон жалпы жашоого болгон көз карашы болот бул инсанда мына ошол нерсенин баары урматтуу бир туугандар акыйда деп айтылат ошонун баары баары акыйда деп коет ишеним бул ишеним ошол ишенимдин негизинде бул инсан жашоо кечирет көз карашы менен жашоо кечирет ошондуктан урматтуу бир туугандар биз ар дайым ушул сабактарыбызда ушул бир илгерки өткөн бир аалымдарыбыздын бир сөзүн ушул бир суфий болуп өткөн аллаяр суфий сөзүн дайым айтып мисал кылып келтиребиз акыйда билмеген шайтанга элдур агар 1000 жыл ибадат кылса элдур ошол ишеним билбеген акыйда билбеген инсан шайтанға эл болот ошол шайтан абдан бир нерсени кооз сүйлөп мисалы кооз жалтыр жултур кылып укмуш акыйкат кылып көрсөтүп койсо а укмуш сонун турбайбы чындык ушул жакта турбайбы деп ал жака ээрчип кетип атканын бир күнү карасаң шайтан бул жактан чакырса туура сүйлөп атат деп туруп ал жагын ээрчип кете берет кыскасы бул инсандын өзүнүн бул дүйнөдөгү бир конкреттүү түрдөгү бир бекем тутунган бир көз карашы Ө, жоқ болгондуктан бұл инсан көрүнгөн жалтыраган нерсенин баарын алтын деп чуркап кете берет ошондуктан урматтуу бир туугандар бул инсан шайтанга ел болот ал эми миң жыл ибадат кылса жел болот дегени бул инсан ошол билбесе жүрөгүндөгү ушул түрдүү нерселерди каяктагы болбогон нерселерди салып алып ошонун негизинде анан кийин сыйынып мен кыйратып атам деп кичине ошол ак менен караны ажыратып ә же болбосо аллах таала айткандайбилбесеңер билимдүүлөрдөн сурагыла деген ошол нерсеге дагы эринип бирок эптеп эле ошол кудайга ә, мен кыйратып атамын мен кудайга ә, сыйынып атамын деп ушинтип жүрсө бул кудайдын алдында ошол кылган ибадаты кандай болду ә, бул кудайга жактыбы жакпадыбы бул бул албетте абдан ә, татаал маселе болуп кетет ошондуктан урматтуу бир туугандар биз ар әрбір мұсылман инсан ошол ишеним ишенимин бекемдеши керек ишенимин бекемдеши керек анан ақидасын бекемдеш керек Бүгін урматтуу бир туугандар мына ошол кээ бир түшүнүп түшүнбөстөн мына ошол акыйда деген ушул баягы китептеги нерсенин ичиндеги жаттап алыш экен анан ошол нерсени укмуш аягын жаттап бул жагын жаттап анан тигинин шартын жаттап анан мунун парзын жаттап адамдардын мусулмандардын ортосунда ошондой баягы проблемаларды жаратып ошондой провокацияларды уюштуруп интрига жүргүзгөндөн башка колунан иши колунан башка иш келбейт адамдарды бөлүп жарып биримдикти талкалап өзүнүн өзү макулук болып тұрған мынау ушул макулук өзүнүн денесине өзүнүн затына ә, жараша болған өзүнүн таңдық болған неселеріне өзүнүн ақылы жетпеген бұл құдайдың затына ақыл ой жүгіртіп ошол нерселерди талаш жүргізіп, ошентип мусулмандардын білімдігін ыдыратып жүрген анан өзүн билимдүүмүн деп жүрген, ошондай макоолор мынау ошол урматтуу бир туугандар ә, динге пайда алып келгендин ордуна көбүрөөк зыян тартып баштайт ошондуктан ә, бул нерседен сактануу керек жалпы коомчулук үчүн каяктагы ә, эл түшүнбөгөн жалпы масса түшүнбөгөн маселелерди көтөрүп чыгып ошолорду ә, жалпы коомчулукка талкууга салып кереги жок нерселерди урматтуу бир туугандар бул ә, накта мына ошол билимсиз билими тайқы иманы тайқы болған инсандардың қылған жоруктары қылық жоруктары ошондойдон кудайым өзү сактасын урматтуу ә, бир туугандар ишеним дегенде мына ошол бүгүн биздин эми мына кыргыз мамлекетибизде мамлекеттин ошол саясаты деп жана ошондой эле биздин дин башкармалыгында дагы кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын ханафи масхабы менен жана ошондой эле имам матуруди ишениминин негизинде мына ошол нерсеге басым жасап ушул негизинде ошол алып кетүү деген бул альхамдулиллях бул жакшы нерсе бул нерсени эми терең түшүнүп ошол нерсени жакшы пайдаланып бул нерсени алып кетүү керек бирок урматтуу бир туугандар ушул нерсени билиш керек бул нерселер бир гана жалгыз китептердин ичинде калганы анан баягы инсан мен өзүмдү ханафиймин деп мен өзүмдү имам матурудидин ишениминде деп туруп анан ошол китептеги нерсени жатка билип бирок жашоосунда бул нерседен бир тамгасына дагы амал кылбаган бул жакшы нерсе эмес жакшы нерсе эмес бул ошол урматтуу бир туугандар куран каримдин көптөгөн жерлеринде ушул бейишке кирчү инсандардын сапаттарын алардын ең негізге сапатын аллах субханала таала баяндап көптөгөн жерлеринде келетыйман келтіріп анан солих ошондой жакшы амалдарды кылгандар деп аллах таала көптөгөн ушул аяттарында айтат мына ошол ә, иман келтирүү мына ошол ар бир мусулмандын ошол ишеними билим негизинде Ә, болот жана ошондой эле жасаган иш дагы урматтуу бир туугандар ошол кудайдын ә, жактырган пайгамбар ә, мухаммад алейхи саламдын ушул ә, үйрөткөн көрсөткөн шарияттын негизинде иш алып ә, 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 барылса мына ошол нерсе дагы урматтуу бир туугандар кудайга жагымдуу болот аллахтын махабатына ә, татыктуу болуш үчүн ә, албетте алланын ыраазылыгына аллах тааланын махабатына татыктуу болуш үчүн ә, күнөөлөрүбүздүн болу, ә, болу, кечирилишин ә, аллах таала бизге баяндап ачык айтып койдусилер аллахты сүйөм десеңер анда мага ээрчигиле деп айткын ол мухаммад мухаммадка ээрчүүнү аллах тааланын махабатынын кепилдиги экендигин баяндады дагы жана ошондой элесилерди кудай сүйөт жана силердин күнөөңөрдү аллах кечирет деп аллахтын махабаты жана ошондой эле кудайдын кечиримдүүлүгүн Ө, пайғамбар мухаммад алейхисаламдын артынан ертіп жашоого байлап қойды. Құрматты бір туугандар біз сабагыбызды улантабыз бізге жаңа эле кошулган көрөрмандарыбыз болсо урматтуу бір туугандар бүгүнкү биздин ошол сабагыбыздын темасы аллах тааланын ыраазылыгына жетүү жана ошондой эле кудайдын каарынан кутулуп мына ошол акыреттеги ушул азаптардан кутулуу кантип мына ошол нерсеге биз жетишибиз керек жана кайсыл себептерди кайсыл иштерди карманышыбыз керек себептер ә, жакшылыктардын түрлері абдан көп деп айттык анын баарын эсептеп отурган биздин убактыбыз дагы жетмек эмес жазабыз десек дептерибиз дагы жетмек эмес урматтуу бир туугандар ошондуктан биз эң негизги нерселерге иншаллах токтолуп кетебиз эң алгачкы нерсе урматтуу бир туугандар бул биринчи орундан ошол мусулман адамдын акыйдасы деп айтып кеттик бул мусулман адамдын ишеними бул дүйнөдөгү көз карашы мына ошол мына шул динине болгон көз карашы аллах субханаа таала деп атабыз жараткан биздин кудуреттүү билими чексиз болгон эжелки кудай мынау ошол кудай баардык нерсени жаратты ә, аллах таала баардык нерселерди ә, биз үчүн жаратып берди жана ошондой эле бул дүйнөнүн баары жашоонун баары бир күн убакыт келет дагы аяктайт ушу менен жашоо токтойт дагы биздин акыретибиз башталат кыямат кайымдан кийин ә, жер бетине бул жашоо токтойт тирүү бактерия да калбайт урматтуу бир туугандар бир дагы вирус да калбайт бүтүн бардык кыбыраган жандын баары өлөт ошондон кийин акыркы биздин эң акыркы ушул эме барар жерибиз же бейиш болот же болбосом тозок болот андан башка исход андан башка бара турган жер болбойт урматтуу бир туугандар ошондуктан мына ушол биз бул ишенимди адам ушул жашоодогу негизги максатын ушул нерселерди биз жакшылап үйрөнүп билип алсак албетте Ә, мұсылман инсан ә, анан баяғы көрінген нерсенин артынан чуркап ошондай ә, ушундай болуп атпайбы бүгүнкү күндө мисалы туруксуз адамдардын ошондой ә, ә, саясаты болсун көз караштары болсун кандай бир ойлоп тапкан жолдору болбосун ыкмалары болбосун албетте ар кимиси кооз ә, сүйлөсө кооз сүйлөгөндүн артынан ээрчип кетмей мына ә, ушул жалпы калктын ошондой бир сапаты экен ошол ә, нерсенин артынан ээрчип анан ошол нерсеге барып туруп баш менен сүзүп ал нерсе туура эмес экенин качан билгенде ә, анан а бул туура эмес турбайбы бул жакшы эмес экен деп бирок артын караса бир канча жыл өмүрү кетип калган же болбосо балким бир инсан үчүн ошол башын сүзгөнчө көзү ә, ачылбай жүрөгү ачылбай бүтүндөй кудайдын берген өмүрү дагы өтүп кетиши мүмкүн бул инсан акыры ошол көзү жана жүрөгү качан ушул жанын өлүм периштеси суруп жаткан кезде ошону көрүп а бул чындык турбай бо жараткан мени кудай ә, да бир мүмкүнчүлүк бир шанс берчи мага жашоого мени кайтарчы мен башкача бир жашоо кечиремин деген ә, адамдардын катарынан аллахым өзү сактап сактасын ошондойлордон болуп калбайлы ә, демек урматтуу бир туугандар мына ошол ишеним бекем болгон мусулман адам ишеними бекем болгон мусулман инсан мына ошол ишенимин ә, әлбетте эмненин негізінде құрат бұл инсан ә, бул әлбетте аллах тааланын ыраазылыгы кудайдан болгон такыба мына ошол нәрсенің негізінде курат жашоосун ошол өзінің бұл жашоодогу платформасы ошоның негізінде болады урматтуу бир анан баяғы бүгін ә, ошол өздөрүн илимге билимге таандыкмын деп анан баягы кээ бир китептерден окуп алып ошол менен бирин бирин мат кылып спор кылып жүргөн билимдүүмүн деп жүргөн инсандарга айтат элем бул пайдасыз ошондой шайтандын иши менен алектенгендин ордуна андан көрө жалпы калкка пайдалуу нерсе менен алектенген жакшы мына ошентип фитнаны анан интригаларды козгоп жүргөндүн ордуна урматтуу бир туугандар мына ошол ишеним аллах субхан таала айтканда ошол аллахка болгон такыба аллахтын ыраазылыгы деген нерсенин үстүнө мына ошентип өзүнүн имаратын курса мына ошол динин курса иншаллах мына ошол туруктуу болот баягы көчүп бараткан жардын чекесине куруп албастан ошол почвасы бекем туруктуу болгон жерде албетте имарат дагы бекем турат ошол дин ошондой болот анан баягы биз бул нерсеге көңүл бурбасак өзүбүздүн ушул жасап жаткан ибадаттарыбыздын дагы бир маңызын түшүнбөй жаткан болсок албетте бул биздики эртең бирөөсү чыгып кокуй акыйкат чындык мындай экен деп бирөө бир тоонун чокусунан кыйкырса ура эле ура деп анын артынан чуркап анан бул тоонун кырынан дагы бири кыйкырып чыкса анын артынан чуркап бул чындыкты айтып атат деп мына ошентип жүрө бермей бул албетте мына ошондой ишеними тайкы болгон инсандардын жашоодогу позициялары ушундай болот урматтуу бир туугандар мына ушул эң негизги нерсе андан соң иншааллах мына бүтүн калк менен болгон адамдын мамилеси ошол калкка болгон мамиле жакшылык менен жакшылык менен болуш керек жакшылык менен болуш керек эмне үчүн дегенде ә, адамдын канчалык кудай менен болгон мамилеси эгерде калыс жана чындыктын үстүндө калыстыктын үстүндө курулган болсо кудай менен ошондой курулган болсо ошол адамдын пейли, ошол адамдын калк менен болгон мамилеси дагы дал ошондо көрүнүп турат ошол нерседен көрүнүп турат эмне үчүн дегенде бұл инсан баардык нерсени аллах үчүн жасайт аллахтын ыраазылыгы үчүн жасайт ошондой позициядан бұл адам мамиле кылып баштайт ошондуктан бул инсандын калк менен болгон мамилеси дагы жакшы болот ал кыйынсынып текебирленбейт башка бирөөлөрдүн үстүнөн басмырлап алардын үстүнөн өзүнүн артыкча өзүнүн өзгөчө экендигин баса белгилеп жүргүсү келбейт ал ошол кичи пейилдик менен кудайдын ыраазылыгын ә, бул дүйнөдө көбүрөөк көздөп жашагандыгы үчүн бул инсандын албетте адамдар менен тегеректеги коомчулук менен болгон мамилеси дагы жакшы болот ошондуктан аллах таала

жакшылык ошол адамдардын ортосундагы темалар ичине камтыган нерсе ошол ә, садакага адамдарга жакшылык кылууга ихсандарга жана ошондой эле жакшылык иштерге адамдардын ортосундагы биримдикти ынтымакты ә, бекемдетүүгө адамдардын мамилелери бузулуп ә, кеткен болсо ошолордун мамилелерин ә, оңдоп чыңдоого каратылган сөз болсо мына ошол нерселерде жакшылык бар деди эми ким мына ошол нерселерди жасаса алланын ыраазылыгын көздө тутуп ошол кудайдын разылығы үчүн деп туруп жазса биз ошол адам үчүн көптөгөн соопторду беребиз абдан чоң соопторду беребиз деп аллах таала өзү убада берип атат ошондуктан бүгүн биз ошол мусулман адам кудайдын разылыгына жетемин кабыр азабына түшпөйүн тозок отуна күйбөйүн деген инсан ә, жасай турган болсо ошол жакшылыктарын аллахтын ыраазылыгы үчүн ошондой калыстыг үчүн калыс болуп ниетин калыс кылып ошентип ошондой көз караш менен бул жасап баштайт адамдар эми айтат да адамдар мени мактайт да адамдар ә, көрсүн да адамдар айтсын да деген ниет бул инсандын жүрөгүндө болбойт бул инсандын жүрөгүндө андай нерсе болбойт бул ошол ә, адамдар көрсүн деп айтсын адамдар мактасын адамдар даңазаласын адамдар билиш керек адамдар тигинтиш керек ә, деген ә, нерсеге көп басым жасаган адамдардын көбүн карасаңар диний тайқы, иманы, ишеними тайқы болған инсандар Бұлардың ақылы қысқа инсандар эмне үшін дегенде ақылы қысқа инсан ошол бүгін адамдардың тіліменен жашайды, адамдардың көзіменен жашайды. жашайт ошол нерсеге бұл көбүрөөк басым қылғандықтан бұл инсан ар дайым наразылығында, нааразылыгында ошол адамдардың наразылығында қалып өмір сүрө ал эми чыныгы ә, құдай үшін деген инсан мисалы ошол аллах таала курани каримде айткандай кудай үчүн аллах үшін деп сондай мейнетін күшін жұмсаған инсандар бұлар баягы бір айыптаған адамдардың жаман тілдерінен сөздерінен коркушпайт алардан чочулашпайт деді. Бұл паланча бұл тигиндей бүгін бізде ошол субханалла адамдар эмне деп айтат же болбосо тигилер эмне деп айтат деп туруп керек болсо ошол калк үчүн чындык акыйкатты дагы бурмалап жеткизип жибергенге аракет жасайбыз калк мақсатында елге элге қалсаң калсаң ә, авторитетің түшіп кетеді ошондуктан пайгамбар мухаммад алейхисаламдын бир сөзүндө келет кимде ким ә, алланын каарына калса алланын ачуусуна тийип бирок элдин ыраазылыгын издеген болсо ә, бул инсан кудайдын ачуусуна калат кудайдын каарына калат аллах таала ошол элдин баарын ачуусун ушул адамга келтирип коет ошол адамдар аны жактырбай калат жүрөктөрүнө эмне үчүн дегенде ошончо элдин жүрөктөрүн баары кудайдын колунда аллах таала каалаган жагына бурап коёт ошол жакшы көрөбү жаман көрөбү симпатия мына бүгүнкү ә, мисалы ә, кээ бир ошол ә, саясатчы туугандарыбыздын мисалы ә, өзүнүн рейтингин же болбосо ошондой саясий упайларды мисалы табуу үчүн мисалы ошондой ә, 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 керектүү нерселерди рычактарды пайдаланган сыяктуу ә, ә, ошондуктан урматтуу бир туугандар аллах үшін аллах үчүн калыс ә, деген нерсе мынау ошол біздің ишеним лә иләһә иллаллах мухаммаду расулаллах деген ә, мына ушол нерсе урматтуу бұл чынығы бул ә, ә, біздің биздин біздің биздин ә, калыстыгыбыз Аллахқа ә, болгон калыстыгыбыз ә, мына нерсе негізінде негизинде керек Бұл біздің ә, негізгі біздің жашоодогу платформабыз ушул негизден биз анан кийин ошол нерседен биз старт алып өмүрүбүздү жашообузду ушул негизинде өткөрөбүз мына ошонун негизинде жашоо өткөргөндүк үчүн биз айтып атабыз кечеэ күнү ошол кабырда биринчи алгачкы суроо эмне болду кудайың ким сенин диниң эмне дин болчу жана ошондой эле сенин пайгамбарың ким сен кайсы пайгамбар же болбосо ошентип келип бир динди ислам экенин андай мындай деп сүйлөп жүргөн инсан бар экен эле ал ким деп мисалы ошондой үч суроо узатыла турган болсо кабырда дал ошол мусулман адамдын бул дүйнөдөгү өмүр сүргөн ошол өзүнүн жашоосун өзүнүн бүтүн ибадатын эмненин негизинде куруп алган бул адам ошол фундаменти ошол анын платформасы мына ошол нерсе болгондуктан ошол үч суроо бұл адамға кабыр кабырда ушул суроолор берилет кудайың ким сенин диниң кайсыл дин болчу жана ошондой эле сенин пайгамбарың ким эле мына ошол суроолорго жооп берсе альхамдулиллах жакшы эгерде суроолоруна жооп бербесе так ошол эки ошол эки көзүнүн ортосунда каш ортосундагы ушул пешенесине союл менен ушундай соккондо жети кабат жер астына кирип бұл адамды шундай чыңырған шундай бір азаптан болған бір қайғы қайғы муынға бөлөнгөн ушундай бір үн Бұл үнді үндү эгерде ушул жин заты адамзаты укканда баары ошол жерде жан бермек дейді. Ұққан адам жан берип калмак ошонун Құдай кудай сактасын урматтуу бір туугандар мына ошол нерсе кийин ошол акылдуу адамдар акылдуу адамдар биз жогоруда айтып өтүп кеттик анан баягы ишеним дегенде бүгүн дагы ушул нерсени козгоп ә, акыйда маселеси десе ушул баягы баштайт аллах тааланын курсиисинен баштап арштан баштап алланын затына киришип баштайт өзүнүн башындагы канча тал чачы бар экенин колтугунун астында канча жүнү бар экенин билбегендер анан ошентип кудайдын затын ошентип иликтеп баштаган акылмандарга айтат элек аллах таала курани каримде Бір аяты бар мына ошол аятта абдан акылдуу инсандарды акылдуу данышман адамдар ким экендигин аллах таала ушул аятында баяндап мындай дейтжер менен асмандардын жаратылышында жер менен асмандардын жаратылышында жана ошондой эле түн менен күндүн алмашышында күн менен түндүн алмашы биз бүгүн урматтуу бир туугандар мынакей астрономиядан ә, кичине маалыматыбыз бар болгондуктан бүгүн ушул жер жана асмандын галактикаларынын түзүлүшүн жана ошол аба ушундай мейкиндикте ошол деңизде биздин планеталардын кандай ылдамдык менен учуп бараткандыгын же болбосо биздин жердин секундасына бир миң төрт жүз километр секундасына бир миң төрт жүз километр айланып ушундай ылдамдыкта баратканын Ә, түшініп білген билген ә, адамдар үшін бүгін ұшыл аллах таланың аятында укмуш бір чоң бір пайда және укмуш бір чоң мужиза бар аллах таала айтып атат ақылды адамдар үшін жер менен асмандардын жаратылышы шындығында жер менен асмандардың жаратылышы укмуш субханалла бүгін ә, туугандар біз дайым айтамыз мынау ұшыл Америкадағы nasaсы жана ошондой эле башка космос мейкиндиктерин изилдеп жаткан ошол баягы станциялар мисалы ошондой научный эмелер илимий академиялар мисалы урматтуу бир туугандар миллиондогон акчаларын сарпташып атат миллиондогон акчаларын сарптап ошол аба ошол асман мейкиндиктерин изилдеп ошол жерден дагы эле ошол деңизден жылдыздар деңиздин ичинде булар бир чекесинде эле жүрүшөт бир чекесинде эми ошондой ә аспандарды мына ушундай жылдыздарды жаратып койгон кудуреттүү аллах субханала таала бул кудуреттүү зат экендигин жана даанышман чебер зат экендигин биз кантип билбейбиз урматтуу бир туугандар ушундай нерселерди жаратып койгон аллах таала бул укмуш кудуреттүү зат экендигин биз билишибиз керек аллах таала ошон үчүн айтып атат жер менен түндүн асмандардын жана жердин жаралышында түн менен күндүн алмашуусунда албетте акылдуу инсандар үчүн Ә, көптөгөн аяттар, аяттар бар дейт чоң чоң аяттар бар акылдуу инсандар үчүн демек акылдуу инсандар мына ошол аяттарды көрүп таң калат акылдуу инсандар ошол нерселерди көрүп туруп булар кудайдын кудуретине тан беришет бул акылдуу адамдар кимдер деп аллах таала айтып атат бул акылдуу адамдар тұрған кезде жүргөн кезде бұлар, отырып қалса жатып қалса қайсыл авал болбосун ушул 24 саат мына ушул сутканың ичинде 24 саат болсо түн гүні болобу қандай авал болсо дагы булар кудайды ар дайым эскерип жүрүшөт эскерип жана бұлар ой жүгіртет. алар емен ой жүгүртүп атат аллах таланың қандай экендигин құдайдың буту анан құдайдың колу қандай экенин ошол туралы ой жүгүртүп атабы аллах субхана таала ушуну айтып аллах Ва таала жер жана асмандардын жаратылышында ой жүгүртүп андан соңо жараткан ушунча нерселерди сен бекеринен жараткан эмессиң о кудуреттүү мына ушундай нерселерди жараткан субханалла кудайдын ушол күнөөкөр болгон каапыр болгон ошондой инсандар үчүн жараткан тозогу кандай болду экен ушундай мейкиндикти жараткан аллахтын жаратып койгон тозогу кандай болду о жараткан бизди тозок отунан сактай көргүн деп кудайдан ошону дейт Құдайды. ошондуктан урматтуу бир туугандар биз чыныгы мусулман инсан кичине тооба кылып анча ошондой баягы текебирлигин кичине бир аз тизгиндеп кудайга тообо ақырет эртеңки акырет күндү эстеп кичине ушул жашоонун ушундай толкунунда укмуш агып бараткан болсок айлан тегерегибизге бир көз таштап мурдубуздун алдында карегибиз баягы көз каректин алдында болот деп коебу ашын ортосунда болот дечү беле субханалла баягы дегендей ажал дагы дал ошондой ошол ажал келип калганда ажал келіп қалғанда біз баяғы бушайман болгон адамдардың қатарында болып калбайлы орозоңуз қабыл болсын дейді мен орозо кармап беш маал намаз оқып төрт қызымды бағып эки жылдан бері отырамын күйөөм бишкекте жүрөт келишинин дайыны жок экен ошого сотко берип алимент төлөтсөм болобу баламага дагы ага дагы бирдейби кыздарым таштаганы кыз төрөдүң деп таштаган төрт кыздын убалы болобу дейт албетте бул ошондой кылганы үчүн аллах тааланын алдында күнөөкөр болот ошол күнөөсүнө жазасын алат ал ә, ә, эми баягы еркек төрөбөдүң сен мага кыздарды төрөп койдуң деп ошентип жемелеген бул жакшы нерсе эмес урматтуу бир туугандар керек болсо аллах субхан таала кээ бир адамдарга кыз эмес эч нерсени бербей насип этпегендер бар ошондуктан аллах таала курани каримде жер жана асмандардын мүлкү ал мүлктүн баары кудайдыкы жер менен асмандардын баардык мүлкү кудайдыкы أو يزوجهن ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيبا إنه عليم قدير Құрбатты бүл тұғандар сағауызды ұлан тауыз. Біз бүгін жаңылы қошылған бір тұғандар ұс болса, ескертіп кетмек жүйіз. Аллағының разылығына жеті Құдайдың қарынан құтылу. Мұна ұшол нәрсе үшін қандай нәрселерді қылу керек ұшол туралы тема құлу тауыз. Біз айты өттік жоғырда биринчи орунда ә, ошол мусулман адамдын ошондой биринчи орунда ошондой бир билимге ээлик кылыш керек эмне үчүн дегенде иман маселеси бул билим маселеси ишеним маселеси бул билим маселеси бул мусулман адамдын туруктуу бир көз карашы туруктуу бул дүйнөдөгү бир позициясы бул мисалы бүгүн көрүп атпайбызбы мусулманбыз деп туруп анан кийин бир күнү эле карасаң казакстандан бир пайгамбар чыгып аткан же болбосо дагы бир жерден бир пайгамбар чыгыптыр же болбосо бирөө чыгыптыр укмуш бул дагы бир пайгамбар экен кыргызстандан чыгыптыр анан кийин оорукчандарды дарылап атыптыр десе ушул элдер шабылдап сууга окшоп селге окшоп уруп согуп агып бара бербейт эмне үчүн ә, дегенде баягы мусулман адамдын ошондой туруктуу бекем ишеними болгон инсан ә, ал билет набия бада мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул акыркы пайгамбар болгондон кийин андан соң башка пайгамбар болушу мүмкүн эмес экенине ал эч кандай шексиз ишеним менен болот ошондуктан ал жүгүрүп чуркап дагы ошол сыяктуу баягы мусайлималар сыяктуу чыккан калпычы лже пророк пайгамбарлардын артынан жүгүрүп кете бербейт кийин бизге азыр бир көрөрманыбыз ушол кыздар деп төрт қыз төрөгөн екен сол қыздарды төрөдүң деп күйөөсү жемелеп таштап кетип калыптыр бул абдан чоң күнөөлөрдүн бири урматтуу бир туугандар биз айтып өттүк аллах субханла таала бул берет же бербейт бул кудайдын мүлкү ә, раззак болгон ырыскы берүүчү аллах ошондуктан аллах ырыскыны каалаган пендесине кең кылып туруп каалаганынан ырыскыны тартып коет ошондуктан урматтуу бир туугандар бул дүйнөдө ар бир инсан бұл телегей бұл социализм коммунизм болып кетиши қиын әрбір бир инсан өзінің менен урматтуу бир туугандар ә, Бері бай болады, бірі кембағал болады, бұл құдайдың пешенеге жасқан нерсесі. мына ошол нерсе менен кембағал үшін дағы аллахтын алдындагы сыноосу бай үшін дағы аллахтын берген сыноосу деп да білеміз ә, Презент мәселесінде дағы құрметті бір туындастар Аллахты лайыптады. Лиллаһи мулькус-самавати уль-арт. Жер жан асмандардың мүлкі бар Аллахтығы. Яхабули ма яша у инаса. Қалығын пенделеріне жалаң ә, қыз береді. Мысалы, кәбірлерді көрсең жалаң қыз еркек жоқ. Ва яхабули ма Қалағандарға жалаң еркек береді. Ауй заужухум зукрана у инаса. Дәл еркек қыз қылып тұрып араластырып береді. Ва яжалу у акима қалаған пендесін құдай тукумсуз кылып коет уруксуз ал қыз да көрбей калышы мүмкін уул да көрбөй қадир мүмкүналлах таала баардык нерсени билүүчү құдіретті зат баардык нерсени билүүчү құдіретті зат ошондуктан кудайга тооба кылыш керек мына ошол дал ошондой ой жүгүртүү менен инсан күнөөкөрлүккө батып кудайга шүгүр келтирбестен ә, мисалы ошентип жүрө берсе Бул эчка чан, эркек улда горбэй галшмкун, эркек улда горбэй галшмкун, но шон худан худай деп, худай гатва худа волуш керек. Салам алейкум, дейт. у меня такая проблема, когда бы я не думал, вспоминал или размышлял о Всевышнем, о пророках, мне всегда хочется плакать, дейт. Я ухожу в другую комнату и плачу там наедине с собой. Скажите, нормально ли это, какие могут быть причины, дейт? причиналар урматтуу бир тууганым толтура болушу мүмкүн биринчиден бул аллахты эстегенде пайгамбар мухаммад алейхи эстегенде адамдын ошентип көз жаш алуусу бул жакшы нерсе жакшы нерсе анан кийин дагы ошондой таасирчен болгон баягы адамда биз айтып атпайбыбы излишний сентиментальность депчи баягы сентименталдуу болгон адамдарда дагы ошондой терс таасирчен көз жаш алып ұшынтып кетмей болот бұл жаман емес, бұл жақшы нерсе иншаллах. Әшқандай джин, жин пин жана ұшындай нәрселермен менен байлаыштырыштын жоқ. Егер де ошондой бағындай кошмар қорқынышты нерселер болып аткан болсо иншаллах, мени менен дагы байланышсаңыз буюрса мен өзімдің советімді беремін, иншаллах. ооз ачарда таарат алыш керекпи дейт ооз ачаарда таарат алыш шарт эмес эми ооз ачкандан кийин албетте шам намазы болуп калат ошондуктан биринчи ооз ачып алып туруп даарат кылсаңыз болот же болбосо ооз ачып алып туруп ооз ачардан алдын даарат алып алып кийин ооз ачсаңыз болот иншааллах жакшы орозо кармаган адам шилекейн жутпаш керекпи дейт бул мүмкүн эмес урматтуу бир туугандар шилекей бул адамдын оозунан ар дайым үзүлбөй келип тура турган нерсе ошондуктан бул канча жутсаңыз да орозо ачылбайт орозодо уктап калып тутса болобу да. дейт уктап калып мисалы айтайлык тууган ооз жаап анан кийин намазыңызды окуп кийин жатып эс алып алсаңыз болады. иншаллах жакшы эс алып алсаңыз күн ысыкта мисалы жумушуңуздан калбаш үчүн анан кейін бірок әлбетте баягы түн менен күнді алмаштырып режимді алмаштырып алган бул жакшы эмес оозго нан кирип кетсе ооз ачылып чаң кирип кетсе ооз ачылып калбайбы рахмат дейт жок иншаллах мисалы сиз атайлап ал нерсени жыттап атайлап оозуңузга киргизген жоксуңуз дал ошондой түтүн дагы ошондой эле атайлап киргизбеген оозду ачпайт иншаллах чаң кирсе дагы оозуңуз ачылбайт ассаламу алейкум саламатсызбы гусул алғанда жөн эле ниет қылып атайын сөзүн айтпаса болобу дейді о боло берет иншаллах ниет қылып коебуз дагы жөн эле сөзүн атайлап дуаларын оқу шарт емес бисмиллях рахмани рахим деп туруп эле жууна бересиз ошол гусулуңуз толук болот ин алейкум сізден аллах разы болсын намазда фатихадан кейін қысқа аят кошуп оқыса болобу же бир сүрө керек пе дейді. фатиханы окуп болгондон кийин каалаган сүрөдөн мисалы үч аят окуп койсоңуз болот үч аят ошол эң кыска сүрөнүн өлчөмү сүрөткө түшкөн күнөө болуп саналабы дейт бейпайда жөндөн жөн эле тарта берсе бул жакшы нерсе эмес эми илгери баягы кодак оника деп баягы пленкаларга анан кийин печатать этип кагаздарга чыкчу эмес беле мына ошол нер, нерсе көп ысырапкерчиликке алып келчү эми бүгүн мисалы ә, сүрөткө тартып ә, флешка деп ушундай баягы сактагычтарга сактап коюп атпайбы бул тартып сүрөткө тартып койсо бул нерсенин күнөөсү жок иншааллах бирок ошол кыз кыздар үчүн албетте баягы социаль социалдык тармактарга ошентип сүрөттөрдүн баарын чыгарып коюп алган бул жакшы эмес саламатсызбы орозоңуз кабыл болсун дейт мен сизге суроом мен боордон операция болгон боорум жакшы иштебегендиктен боорума трубка койгон андан тынбай суу чыгып турат ошого мен намаз окусам болобу дейт албетте намаз окуй бересиз иншла трубкаңыздан суу чыга берет намазды окуй бересиз иншаллах ошол алган дааратыңыз ошол намазыңызга жарактуу боло берет иншааллах ооз кургаса оозуңду суу менен чайкаса оозуң ачылып калбайбы дейт ачылып калбайт иншаллах оозуңузду чайкап койсоңуз ачылбайт орозо кармаш үчүн даарат алыш керекпи дейт орозо кармаш үчүн даарат шарт эмес даратшарт эмес саламатсызбы намаз окубай орозо кармай берсе болоу дейді намаз окубай орозо кармай берсе болоу болобу дейт биз урматтуу бир туугандар ошол жаңы эле динден эми кабары жок болсо жаңы эле ушул чын жүрөктөн ниет кылып мына ошентип орозо кармап жаткан болсо бул инсанга албетте биз сен намаз окубайсың анан орозоң болбойт эле деп мынтип айткан бул туура эмес чындыгында ар бир парздын кудайдын алдындагы берген буйруктун ар бир парздын өзүнүн өзүнүн жоопкерчилиги өзүнүн орду бар шариятта орду бар орозо өзүнчө бир парз намаз өзүнчө бир парз бирок урматтуу бир туугандар ушул парздардын калып кетүүсү албетте бул исанды чоң күнөөгө душар кылат ошондуктан окуш керек орозону кармаш керек ар бири аллах тааланын алдында чоң орунга ээ мен намаз окуйм орозо тутам зекет берем нафил намаз орозо садака баарын кылам бирок жылына бир эки жолу тоого чыгып кекилик тутам бирок мен туткан убакта мамлекет тыюу салган болот туткан кекилигим мамлекеттен уурдалып арам болуп калбайбы дейт биз эми ішінде жашағандан кейін ұшол жердегі мұйзамдарға мойын моюн біздің мойын мойнубуздагы милдет болады. ошол тыюу салған гестер болатырған турган ұшол ошол салған гесте ұшындай аңшылық қылған бол болбойт дал ұшындай, эле мисал айтайлық туғандар біздің ұшол пайдаланып жатқан жарыктык болсун жарыктык болсун же болбосо ошол пайдаланып жаткан қандай ушул мамлекеттин көрсөтүп ә, жаткан мисалы кандай кызматтары болсо ошол кызматка акы төлөй турган болсо ошол акыларды дагы бул мамлекеттик угу деп туруп төлөбөй коюу урматтуу бир туугандар ушул тааныш билиш кылып ортодон кыркып коюу кесип коймой же болбосо дагы ошол взятканы берип туруп тигини азайтып коймой деген нерселердин баары шариятта күнөө болуп эсептелет ошол нерсенин баары харам болот тыюу салынган нерсени кылбаган жакшы орза қырматып ә, нас чексе болобу дейт болбойт ә, салам алейкум дейт орозо қармаған адам үшүркөп көп оозу ачылабы же жокпу дейді оозу ачылбайт иншаллах озы ачылбайт тургандан кейін гусун ә, алып орозосун уланта береді ешқандай кандай сол соу жоқ салмастар орозоңуздар кабыл болсын дейт мен бір туугандарым бір туугандарым мені суроом мен үш жылдан не дейт шығып қызды кыздуу болдум кызым эки жаш болгондо ажыраштык загсты кырктырдык менин туугандарым жашабайсың деп жолдошым экөөбүз жакшы эле жашап субханалла аябай узун екен экен эки жаш болгондо ажыраштык загсты кырктырдык менин туугандарым жашабайсың деп жолдошым экөөбүз жакшы жашап атты Еле, бірақ, жолдошум өз жообуң өзүндө деп кагазга жазып берген мен турмушка чыгайын десем көпчүлүгү сен ажырашпагансың деп жатат ажырашканыма эки жыл болду кызым менден атасы келип кабар алып турат алимент ә, албайм өзү келип жардам берип кыскасы бул маселеңиз менен ошол жердеги молдого күйөөңүз экөөңүз кошо барып туруп ошол жерде тактаңыз намаз окуйм беш убакыт аллага зикир кылам ырдасам болобу энелер менен дейт энелер қандай кандай ырдайт энелер менен мене. пайдалуу нерсе менен алектениңиз тұтып тутуп дары ичсе болобу дейт дары ичсе орозо ачылып калат орозо ә, ачылып калат салам алейкум сизге суроом он жети жаштагы кызга үйлөнсөм болобу кенен жооп берип койсоңуз кенен жооп бергенде эмне бул жерде баарын субханалла мыйзамды кабыл алышты он ә, сегиз жаштан кийин он сегиз жашка чейин мисалы ошол он сегиз жашка толбогонду азыр алып барып молдого нике кыйдырам десеңиз эч ким кыйбайт он сегизге жашка он сегиз жашка толгондугу тууралуу ошондой маалымат так болсо ошондон кийин гана нике кыйылат азыр саламатсызбы дейт еркек аялына құру жала менен жаман жолды жүресің деп тілдесе, ойнашың бар десе эркек дейді дейт бұл кур домат, бұл абдан чоң күнөө урматтуу бир туугандар аллах субхантаала құран каримде мындай мындай эркектерге абдан чоң азап дүние жана акыреттеги болған азаптар бар екендігін аллах баяндады Бұл баягы ошондой таза ыймандуу аялдарга саа ошондой баягы эч кандай ошондой жаман иштерге барбаган ошондой ыймандуу аялдарды ушул зина кылдың башка кылдың деп ошентип кур калтырган чоң күнөөлөрдүн бири болот бул салам алейкум сизден сурарым дейт мен орозо кармаганмын бирок эки айлык боюмда бар эч нерсе болбойбу рахмат дейт иншаллах эч нерсе болбойт эч нерсе болбойт Зара кылгандан кейін, зараң ички кийимге тамшылап калса бирок билбей калса ошол кийим менен намаз оқыса болу рахмат дейді. Сіз сиз билбей калдыңыз да билгенде жуат болчубуз ошол нерсени билгенде жуып анан кийин намаз оқылады. салам алейкум орозодор адам аялыны өпсе болодубу дейді. орозо кармаган аял адам аялын өпсе болуы дейт өпсе боло берет мисалы ошол инсан дүлгіп кетпесе орозосу ачылбайт ал эми жаштар болсо жаңы эле үйлөнгөн мисалы ошондой жаш адамдар болсо анда буларга сактанып турганы абзел эмне үчүн дегенде ошол козголуп кетип анан кийин ошол булардын шахбаты қолып кетип ақылы кетип ошентип ибадатты бузуп құдайдың алдында чоң бір күнөөкөр болып қалуш кооптууу болғандықтан бұлар өтпөстөн сақтан тұрған жақсы салам алейкум орозоңуздар қабыл болсын. менде суроо бар эле лөллөргө садақа берсе болу, дейт башқасын жоқ жоқ Туғандар туғандар айтабыз әрбір инсан мындай да муфтун қанша ошол муфтий фата берсе да өзүңдүн жүрөгүңдөн дағы деген бір сөз бар Бұл дегени мысалы ошол конкреттүү түрдө бир ситуацияда бир абалда көрүп турасыз ошол адам бул ошол сиздин бере турган акчаңызга муктаждыгы жок ал бұл адам ошол нерсени кесіп кылып алган ошондой бир шылуун мошенник мисалы ошол нерсени кесип кылып Ә, ал кичинекейинен баласын бир окууга же бир ә, мээнет кылууга үйрөтпөстөн кичинекейинен ошул балдарын көтөрүп ошондой ә, перекрестокторго алып чыгып элдердин алдына тилемчилик кылганды ошол нерсени үйрөтүп ошол нерсеге кесип кылып аркалатып атат ошондо ә, бул нерсеге бериш керекпи бербеш керек ал нерсени токтотуш керек бул нерселерди кайра коштоп алланын атын кудайдын атын ошентип атып азыр машинада көрмөксөн болсоң келип алып туруп эми терезеңди такылдатат ачпайсыңбы депчи ошондой ошондуктан андайларга бергендин кереги жок урматтуу бир туугандар сабагыбызды улантабыз биз урматтуу бир туугандар суроолорго жооп берип жатабыз салам алейкум сиз дары ичсе ооз ачылып калат дедиңиз бирок мен ифтардан кийин дары ичем орозом кабыл алынбайбы рахмат дейт орозоңуз кабыл алынат ал баягы орозо кезде ооз жабык болуп турган кезде оозго дары алып ичип жутса ошол жуткан дарыдан ооз ачылып кетет ошондуктан ошону айттык биз анан баягы ооз ачкандан кийин ифтардан кийин албетте ал ооз ачты жеп атасыз тамак жеп атасыз каалаган дарыңызды ичесиз иншаллах боло берет Салмас аялдар орозо қармаған учурда етек кири келгенде ооз ачылатпы кийин қазасын тутуш керекпи рахмат дейт ооба аялдардын этек кири қалғанда калганда ооз ачылат ооз ә, ачылат жана ошол қанша күн ошол етек кири келген болсо төрт күн келе 3 күн келеби беш күн алты күн келеби қысқасы ошол күндерді кийин қазасын кармап берип коет эртең ол зубай бекиүүдү азан айтқандаға чейін бекітіш керек же айтып бүткенден кейін рахмат алла ыраазы болсун дейді. эртең менен мисалы сіз ә, чай ичип отасыз, озыңызда ошул чайнап жеватқан тамағыңыз, қолыңызда бір пиала ұсық чайыңыз тұрады, мисалы да ошол кезде азанды угуп қалған эле ошол озыңда чайнап тамақты түкіріп шығарып чыгарып керек керекпи андай емес, ошол чайнап жатқан тамақты жеп бүтүп ошол бір пиаладагы чайыңызды ичип бүтүп анан кейін ә, жеп бүтүп ә, патаны кылып тұрып, ниет кылып жаа бересиз иншаллах эртең менен ооз жаппай уктап калса ниет кылбай эле берсе болобу рахмат дейт ниет кылуу керек ниет кылуу керек урматтуу бир туугандар бул орозо ар бир күнү ушундай бир ибадат мысалы башка мазхабтарда ошол бир айга бир ниет кылып койсо болот дейт бирок бизде ниет кылуу керек жана ошол ниет урматтуу бир туугандар түшкө чейин жарактуу болот иншаллах эмне үчүн дегенде бул инсан мисалы уктап калды уктап калып ошол ниет кылбастан уктап мисалы саат төрттө беште турса кечки саат төрттө беште уктап турган болсо бул адамдын күндүзүнүн эң көп көлөмү ушул уйку менен өтүп кетти ниетсиз өтүп кеткендиги үчүн бул инсандын орозосу ал күнү жараксыз болуп калат дагы бул күндү толуктап бериш керек болот кийин бир e, күн казасын кармап бериш керек ошондуктан мисалы e, эртең менен сиз ооз жаппай калдыңыз уктап калдыңыз сиз эртең менен турдуңуз же өзі, болбосо ондо турдуңуз он бирде он экиде турдуңуз ошол кезде ниет кылып коюу керек абдан узун ушул смс суроолор дагы болуп калат экен аларды өзүнчө отырып окуш керек ушул баягы үй бүлөлүк проблемалар менен кайрылган ушундай суроолор саламатсызбы мен жолдошум менен ажырашкам эки кызым бар жолдошум қайра жарашам дейт жообумду берген жооп дегенди билбейт экен атамдар жазып бер деп жаздырып алышкан молдого кайрылыңыз молдого барыңыз ошол жердеги имамдарыңызга тегеректеги ошол үй бүлөлүк маселени ушундай нерселерди туугандар талакты беришин берет телефондон талакты берет ошол ушул маселени чечиш дагы ушул суроо менен бүтүрүп алсак болбойт ээрчишип молдого алдына ошо билимдүү молдонун алдына өткүлө тарата алып жаткан оозго суу кирип кетсе эмне болот дейт эч нерсе болбойт иншаллах ошо этият болуп этият ә, болуп ә, тарата алыш керек жутуп жиберсеңиз ачылып кетет ошол күндүн казасын кармап беришиңизге туура келип калат тарабех намазда имам сүрөлөрдү бир эки аят таштап окуса намаз кандай болот жоубузга олар рахмат дейт эми бир эки аяттан адашкан болсо эч нерсе болбойт иншаллах. саламатсызбы орозоңуз кабыл болсын амин. аллахым баардыгыбыздын орозолорубузду кабылдаган болсын мен төркүнүмдө жүрөм кайненеге тарынып күні болбой орозодо аларга қылбай жүргенім жүргөнүм бирок менин көңүлүмдөн тұрған сөздерді сөздөрдү дейді бұл бул кайнене менен келиндин ортосунда ардаым ар дайым ушундай илгертен келип аткан ушундай мамиле Бұл нерсе бұл жақшы нерсе емес. кайнене менен келінің ортосундагы мамиле биринчиден урматтуу бир туугандар ушул нерсени билип коюшубуз керек келин келин өзүнүн күйөөсүнүн кызматын күйөөсүнүн кирин жууп күйөөсүнүн тамагын жасап ошол күйөөсүнө кызмат кылууга милдеттүү ал кайненени кайнатаны кайнини анан Ө, балдызын баарын кызмат кылып алардын үйүндө кызматчы болуп иштегенге милдеттүү эмес ошону бир түшүнүп алышыбыз керек анан бул нерсени ә, баягы келинди алып келгенде ал келин деген бул ә, субханалла бул сиздин балаңыздын ә, ә, аялы ошонун бир жарымы ә, сиздин неберелериңиздин ә, сиздин неберелериңиздин ә, энеси ал неберелериңиздин бейиши ошол ә, келиниңиздин таман астында турат ошонун ыраазылыгында турат анан ошону ә, бизде баягы ә, сатып алдым кулбу беле ал кул эмес да же болбосо бир жерден алып келген прислуга эмес кызматчы эмес алып келип ал аны эшектей иштете бергендей кийин эми мындай эмес экен милдеттүү эмес экен деп туруп мен аларга милдеттүү эмес турбаймын деп келиндин дагы ошондой баягы орой мамилеси копол мамилеси дагы жакшы эмес эмне үчүн дегенде ал күйөөсүнүн ата энеси болгондуктан күйөөсүнүн ата энеси Ә, не дағы жақшылық қылу, ошол күйөөсүнө жакшылык қылу, күйөөсүнүн ыраазылыгын алу дегенди аңдатат ар бири өзүнүн ордун өзүнүн сыйын билип ә, иншаллах ә, мамиле жасаса аллах өзү ыраазы болот иншааллах мисвак менен түш жууса соопту албетте мисвак менен тиш жууса бул сүннөткө ылайык абдан соопко да ээ болот пайда жактары касиеттери да абдан көп ооз дагы иншааллах ачылбайт ошол талак маселесинде түшүнгөн ошондой билимдүү молдону издеп келиш керек эгерде ошол айыл жерде жок болсо шаарга келиңиз мына ушул жерден білімді молдолор бар Садақаны кимдерге жана қанша өлчөмдө бере дейт Садақаны егер сіз таныған білген ұшындай мұқтач кембағал үй бүлөлөр болсо ошолорго алып барып берсеңиз болот жок егерде сіз танып таанып билбейсизби анда ошол мечитте азыр туғандар садақа фитр деген ошондой өзүнчө бөлөк бир сандыктар коюлган атайын садака фитир үчүн эмне үчүн дегенде ал жөнөкөй ихсандардын жөнөкөй башка акчалар ал жерге каражатка бул кембагалдардын үлүшүнө кошулуп кетпеш керек ошондуктан имамга алып барып берсеңиз дагы бул менин садака фитирим деп белгилеп туруп беришиңиз керек ал жөн эле бул ихсан эле деп бербестен бул менин садака фитирим деп туруп дайындап туруп бериш керек же болбосо ошол сандыктын ичине алып барып өзүңүз салганыңыз дагы оң болот эмне үчүн дегенде мына ошол сандыктан кийин урматтуу бир туугандар ошол көптөгөн ә, ошол муктаж кембагал үй бүлөлөр ошол списоктор менен келип жазылышып анан ошол жардам иретинде кийин ошолор ошол садыка фитр акчасынан иншаллах пайдаланышат фитр урматтуу бир туугандар отуз сомдон баштап эң азы отуз сом ар бир адамдын башына ә, алды 380 жүз сексен 380 жүз сексен сомго чейин албетте ким ошол байлар дагы эптеп эле баягы эң арзанына калькуляция жасап туруп чыгарып туруп кутулуп кеткен бул жакшы эмес эмне үчүн дегенде бай өзүнүн ошондой кошелегуна бюджетине карап туруп ошол кымбатыраагынан бергени иншаллах бул кудайдын эсебине өткөргөнү болуп эсептелет ошондуктан силер кандай жакшылыктарды кудай үчүн сарптабагыла баарын кудайдын алдынан табасыңар ошондуктан урматтуу бир туугандар бул рамазан айы бул ошондой берешендик марттык ушундай бир жакшылык айы ошол айдан пайдаланып көптөгөн жакшылыктарды кылганды аллахым баардыгыбызга насип этсин мен сиздер менен коштошому эртең көрүшкөнчө урматтуу бир туугандар саламатта калыңыздар аллах субхана таала элибизге биримдик ынтымак берсин мамлекетибизге кудайым тынчтык берсин баардыгыбыздын кармаган орозолорубузду кабылдап жашоодо билип билбей кылган кемчилдик ката күнөөлөрүбүздү аллахым ушул кечиримдүүлүгү жайылып жер бетин кудайдын мээрими каптап турган кезде аллахым күнөөлөрүбүздү кечирсин туура жолдон адаштырбасын ыйманыбызды бекем кылып менен бул дүйнөдөн көз жумганды дагы насип эткен болсун والله تعالى اعلم وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته